Ассалому алейкум, достор! Бүгүн 2021-жылдын 30-апрели, саат болжолдуу айтканда 15:00 чамасында биз Кудайдан болуп шаар тараптан келаткан микроавтобустардын катарына кошулуп, Миң Булак айылынан Лейлек району тарапка жолго чыктык. Миң Булактагы ишибиз кечээ эле өз соңуна жеткени менен, алды жакта жол тосулуу болгондуктан, кечтен бери жыла албай турганбыз. Атайын коюлган тосмо же блокпост болбогону менен, жер жерлерде топ топ болуп турган кишилердин айтып жаткан сөздөрү, тарсылдап атылган куралдардын үндөрү эле үрөйдү учуруп, бутту тушап турган. Катар тизилип бараткан микроавтобустардын колоннасын көрүп, тобокелге салып, биз да кошулуп алдык. Алдыда Көк Таш айылы. Ага жеткирүүчү бул жол кечетен бери кан жолго айланды. Жеткен маалыматтарга таянсак, алдыда ондогон автоунаалар талкаланып жатат. Ал унаалар менен бараткан жүргүнчүлөрдүн дээрлик көпчүлүгү өз өмүрлөрү менен кош айтышкан. Жөн эле баатырларча каза болуп эле калбастан, бир суткага жакын алардын сөөктөрү кан жол үстүндө кордолуп да жатты. Ыңгайлуу жерден орун алып алган тажик согушчандары жөн эле жолдон өтүп бараткан кыргыз жарандарын өлтүрүп эле чектелбей, алардын сөөгүн да алдыра койбой, биз тараптан жасалган аракеттердин баарын жокко чыгарып, тынымсыз чабуулга алышкан. Окко учкан Honda Fit үлгүсүндөгү автоунаада, Миң Булакта турган жокерлерибиздин айтымында, төрт жаш жигит болгон. Алардын төртөө тең мерт болушкан. Андан кийинки жол ортосунда окко учуп, капталынан туруп калган Toyota Corolla үлгүсүндөгү унаанын жүргүнчүлөрү канчоо болгонун, алардын тагдырлары эмне менен аяктаганы бизге белгисиз. Снайпердик чабуулдан окко учуп, төбөсү менен жерге түшүп, кайра томолонуп туруп калган бул Lexus үлгүсүндөгү унаанын жүргүнчүлөрү да соо калбаганын унаанын бул турушунан эле көрүп түшүнүүгө болот. Тажик согушчандары мыкаачылык менен адилетсиз жана ырайымсыз согуш ыкмасын колдонгонун мындан кийинки кадрлардан да көрүүгө болот. Жолдон чыгып талкаланып жаткан минивэн жүргүнчүлөрүнүн тагдыры биз үчүн белгисиз. Audi 100 үлгүсүндөгү унаа, мунун да жүргүнчүлөрүнүн саны жана алардын тагдырлары биз үчүн белгисиз. Бул Портер үлгүсүндөгү жүк ташуучу унаа менен анын алдында турган жеңил автоунаанын моделин да аныктоого мүмкүн болбой калган. Жарылып күйүп, темир кузовунан башка эч нерсеси калбай калган. Мунун баарын карап туруп, тажик кошунанын кыргызда айыгышкыс касы бар экенин түшүндүм. А Кызыл Крест өкүлдөрүндө эмне касы бар экенин канча аракет кылсам да, такыр түшүнө албай койдум. Дүйнөдө кайсы бир жерде же кайсы бир элде согуш болбосун, Кызыл Крест өкүлдөрүнө, медицина менен журналистика өкүлдөрүнө эч бир тарап кол салбайт. Биздин тажик туугандар мына минтип жаракат алган жарандарды салып бараткан тез жардам унаасына да чабуул жасап, окко учурушкан. Жол четине чыгып оодарылып, төрт дөңгөлөгү көктү карап калганын көрүп, жүргүнчүлөрүнүн тагдыры эмне болгонун ойлогуң да келбей кетет. Көк Таштан чыга бергенде сол жакта окко учуп күйүп бүткөн аскердик техниканы көрүүгө болот. Алды жактагы Төрт көчө деп аталган жер азыр тажик тараптын көзөмөлүндө тургандыктан, Аксай дарыясын бойлой салынган айланып өтүүчү кошумча жолго түштүк. Жол таштак, анан бир топ алысыраак болгондуктан, Рабат айылына чейин эми бир топ убакта жетет көрүнөбүз. Кечеги тышкы иштер министрлеринин келишиминен кийин саат 20:00дөн баштап эки тараптан да ок атылбайт деген үмүттү тажик тарап түнкү саат 2:30да эле кайра бузуп, артта калган Көк Таш айылы тарапка аткылап баштаган. Андан башка Лейлектин Арка, Максат, Достук айылдарында да кайра-кайра чабуул жасап атканын угуп, биз ошол жакты көздөй баратабыз. Арт жакта болсо Кызыл Бел айылына атылып жаткан октордун үндөрү угулуп жаткан. Мени өкүндүргөнү, биз ушул сырткы душмандардын чабуулунда эмнегедир саясатташтырып, Аларга каршы күрөшүүнү ойлобой эле, оппозициячыл бир нече саясатчыларыбыздын атын атап, бул болуп жаткан нерселерди сырткы душмандын соккусу эмес, ички атаандаштардын чагымчылдыгы деп атап жатабыз. Саясий көз караштар канча болбосун, Кыргызстан бул бирөө эле. Жериңди жоготуп, элиңди аттырып бүткөн соң, анан сен кимге кожо же кимге ажоо болосуң, мекендеш? Келиңиздер, баарыбыз бир туу алдына, Кыргыз Республикасынын туусунун алдына чогулалы дагы, бул кыяматтуу апааттын алдын алалы. Аллахка аманат экенбиз, баарыбыз аман бололу. Так, биз азыр Баткендебиз. Баткен облустук ооруканасынын алдында турам. Саламатсыздарбы? Азыр бул жерде ошол бир 100-200дөй адамдар, булардын баардыгы ушул туугандары ушул жерге ооруп түшкөндөр, жаракат алып түшкөндөр. Алар ушул абалы кандай деп, баардыгы ушул камтыма болуп отурушат. Ата энелер көбүнчө, бир туугандары. Ошол больницанын ичине кирип чыктык. Больницанын ичинде ошол бир оор абалда, жанагы реанимацияда жаткан аскерлер дагы көп экен. Азыр абдан мындай күчөтүлгөн режимде иштеп атат десек болот. Ар бир кабинетте, ар бир бөлмөдө врачтар жүрүшөт. Улам жаңы жаракат алып келгендер түшүп атат. Анан арасында бирөөсүн көрүп калдык, ошол бирөөнүн жансыз денеси окшойт, ошол бетин жаап алып кетип атышыптыр. Кээде ушул жерде жанагы аял кишилердин ыйлаган үнү дагы болуп калып атат. Азыр ушундай абал. Врачтар азыр улуттук госпиталдан бери тартылганын айтышты. 60тай оорулуу ушул Баткен облустук ооруканасына ушул жанагы октон жарат алып түшүшүптүр. Азырынча абал ушундай. Абалдын өзгөрүшүнө жараша, кырдаалга жараша мен бат бат ушул түз эфирге чыгып маалыматты берип турам деп айта алам. Азырынча абал ушул. Азыр саат 11:30 болду, 11:30дагы абал ушул. Эл кетпей атат, эл уктабай атат, эл ушул жерде жанагы бир туугандарын, жаракат алган жоокерлерди күтүп турушат. Анан кан тапшырабыз деп көчөдө кан тапшыруучу борборду издеп жүргөн адамдар, анан анча мынча ушул жерде тургандар дагы каерден кан берсе болот дешип атышат. Бирок врачтар азыр кандын жетишсиздиги жөнүндө эч нерсе айтыша элек. Ушундай абал. Бар болуңуздар.